Айыл чарбасын каржылоо 10 мамлекеттик программанын чегинде 6 пайыздык жеңилдетилген кредиттер мал чарбачылыгы, өсүмдүк өстүрүү жана айыл чарба продукциясын кайра иштетүү боюнча үч багытка берилип жатат. Бул долбоорго кантип мүчө болуу керек? АЧК 10 баардык үч багыты боюнча банкка төмөндөгүдөй документтердин тизмегин берүү зарыл: жалпы документтер, паспорттардын көчүрмөлөрү, карыз алуучунун жарандык статусу тууралуу документтин көчүрмөсү, жашаган жеринен маалымат, малдын бар экендиги тууралуу маалымат, карыз алуучунун, күрөө берүүчүнүн укуктук статусун аныктоочу документтер, бизнес план же чыгашалардын сметасы, финансылык абалын ырастоочу документтер, эмгек акы жөнүндө маалымат, ижара келишимдери, жазып туруу дептерлери, бухгалтердик документтер, күрөө документтери, камсыз кылуу катары сунушталуучу мүлктүн күрөө документтеринин көчүрмөлөрү, үчүнчү жактын кепилдиги болгон учурда кепилдин кирешелерин тастыктоочу документтер. Оң жооп болгон учурда банк сизге кредит жана төлөө графигин берет.